Bütün Kırgızstan'a dumar. Hurmatlı kesiştirdiler. Bağırın azlar, tatlı tuğsuzlar, mesele yok. Bırak geçe bir hükümetli müçesi gelip, kollegalarda kağıp, silkip, korkutup, ürkütüp atsa, dın degen bir kişi çıkmadı bu yerde. O şunda ben sizlerge kalı öyle aytıp koyayım. Hazır doğuşta alasınlar, oturasınlar. Jogorku kengeştin bir deputatına, je hükümetli müçesi, je başka jaktan bir söz gelip, reglamentti buzup, мамлекеттик жетекчинин этикасын бузуп, ким болсо ошол болсо могу жерден атырылган болсо, урматтуу төрага жана болочок орун басарлар, ордуна коюп коюш силердин милдетиңер. Мына төртөөңөрдөн тең бир сөз уккан жокпуз ошондо. Мына Кадырбековке эмне деп асылып атат, башка коллегаларга эмне деп кыйкырып атат? Ушундай нерсени, ушул практиканы жолдоштурага токтотуш керек. Могу жерде азыр айтып атасыңар, элдин элегинен өтүп келген деп. Buyruk menen oturgan jigitler gelip alı eldin elegenden ötken jigitlerdin kızlardın namısına şek keltirbeş kerek. Eger etikanı bilbese orduna koyup siz aytıp koyuşuñuz kerek. Men uşul kaalooñu aytam. Frakciyañardın jazır bir soru versem jogor jaktan emne dese oşonday çechilet de degen uşul pozisiyanı toktotup geçe eldin aldındagı bergen uwadaga bekem turup mıyzamdı, konstitusiyanı kıyşay bastan atkarabız degen işiñer bolsa iyigilik kaalayım. Birinciden, ikinciden, bu çoğun frakciya, bu geçiyor frakciya, silersiz de çeçeviz degen pozisyadan alıs bolşunlardı kalayım. İşiner kalıs bolsun, emgeğiner adal bolsun, eldin altında bergen uadanı birinci gezekte, aldın arka koyuşunlar gerek dağı, anan çoğun da remni de vatatken degen geçsener, anda öz haberi ve söz üstün kolu usta olat. Rahmat. Makul 61 karşı 1, bar 62 katalı 81. Sunuş öttü. 2 minütten sizlerge vakit özünlerde tanıştırıp oyunlarda bilgisayar bulat. Anda bir çekeden kete veriniz. Nurbek Örnbek sizden başlasak anda. Ortanku tribunala geliniz. Salamat sığarbı. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Мен Нишенин фракциясынан Сыдыгалиев Нурбек Өмүрбекович. Мен биринчиден урматтуу депутаттар, ушу Нишенин фракциясына ыраазычылыгымды билдиремин. Мен ушу төраганын орун басарына сунуштаганына. Экинчиден урматтуу депутаттар, сиздер өзүңүздөр жакшы билесиздер. Биздин эч кандай программа деген болбойт бизде. Biz degen kolegialin organ bolgondan keyin sizler menen çok biz işlerdi alıp barabız. Ar bir maselelerdi çok karaybız. Bizde spikerimiz bar. Spiker özünün ötkönde programmasını aytkan. Biz oşol spikerdin jumuşun, sizlerdin jumuşunuzlardı çok alıp barabız oşol işlerden. Ana men sizlerge aytarım, birinciden, uşu parlamenttin abroyun götörgöngö, reglamenttin kıntıksız saktoogo jana ar bir maselelerdi mıyzam çeginde alıp barganga, мен сиздер менен өзүмдүн болгон күч аракетимди жумшаймын. Менин кыскача ошондой. Рахмат. Рахмат. Улан Бердибаевич. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Талант Турдумматович. Мен биринчиден ыраазычылыгымды билдирем. Ушул мен кандидатурама вице-спикерлик кызматка сунуштаган үчүн. Жогоруда Нурбек Өмүрбекович айтып өткөндөй эч кандай программабыз жок, бирок биздин эң негизги максатыбыз ушул парламенттин ишмердүүлүгүн тиешелүү деңгээлде алып барып, элдин талабын аткарып, сиздер менен биргеликте бир жакшы иш алып барайлы деген жакшы ниет. Жакшы оюбуз бар. Эгерде ишеним көрсөтсөңүздөр, албетте сиздер менен биргеликте ар бир ушул жерде кабылданып аткан мыйзам, кабылданып аткан чечимдерди ошонун ишке ашышын, аны көзөмөлдөө аткаруу бийлиги менен биргеликте иштөө, сиздер менен биргеликте ошону ишке ашырып, сиздердин ишенишиңиздерди актайбыз деген чоң үмүтүм бар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Кыскача ушундай. Рахмат. Анда кийинки сөз Исаева Жамиля Куанышбековнада.
Мен Исаева Жамир Акбанычбековна, мен Атажурт фракциясынан депутатмын. 1977 жылы 19 июльда төрөлгөм. 94 жылы орто мектепти аяктап, 95 жылдан 2000 жылдары Кыргыз мамлекеттик улуттук университетинин финансы жана кредит факультетинин банк иши адистигине ээ болгом. 2013 жылы Жусуп Ласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин юриспруденция факультетинин юрист адистигине ээ болгом. 1998-2005 жылдары Тынаята дыйканчар басында башкы бухгалтер жана кадрлар боюнча адис болгом. 2005-2009 жылдары Кыргызгаз ачык акционердик коомунун Бишкек шаардык газ чарба башкармалыгында бухгалтер болуп иштегем. 2009-2011 жылдары Азия Универсал банк ачык акционердик коомунда бөлүмдүн адиси, жетектөөчү адиси, башкы бухгалтер болуп иштегем. 2011 жылы Финанс кредит банк ачык акционердик коомунда бухгалтердик эсеп жана отчеттулук бөлүмүнүн адиси, жетектөөчү адиси болуп иштегем. 2011-2014 жылдары Азия Трансинвест те башкы бухгалтер болуп иштегем. 2014-2019 жылдары Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн соттук өкүлчүлүк борборунда эксперт болуп иштегем. 2019-2021 жылдары Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн соттук өкүлчүлүк борборунда директордун орун басары болуп иштегем. Программам жок, программам биргеликте, ынтымакта барыбыз, мен ойлоймун. Элибизге пайдалуу жана натыйжалуу мыйзамдарды чыгарабыз деп ишенем. Функционалдык милдеттеримди төрага кандай талаптарды коет, кандай бөлүштүрөт, ошолорду өз милдеттеримди так аткарам деп ишендирем сиздерди. Рахмат. Кийинки сөз Азгалиев Нурланбек Асанбековичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу төрага, урматтуу коллегалар. Мен биринчиден бир мандаттуу депутаттардан түзүлгөн элдик тобуна ыраазычылыгымды билдирем. Рахмат чоң ушул вице спикерликке ылайык көрдүңүз үчүн. Мен өзүм 30 августта 1970 жылы Фрунзе шаарында төрөлгөм. Фрунзе шаарындагы 5-чи орто мектеп жана Панфилов районундагы Эркин Сай орто мектебинде окугам. Эки жогорку билимдин ээсимин. Биринчиси Турцияда Избир шаарында Эге университетинде сельское хозяйство факультетин бүтүрүүчүсүмүн. Экинчи жогорку билимим Кыргыз улуттук университетинде юрист. Мен Жайыл 22 округундан талапкер катары койгом. Элдин талабы менен көз карандысыз эч бир партиянын курамына кирмеде өзүбүздүн элибиздин койгон милдеттери менен депутат болуп шайланып келдим. Биз 29 декабрда ушул жерден ант бергенбиз. Кыргыз Республикасынын баш мыйзамыны, Кыргыз Республиканын мыйзамыны жана албетте Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламентин сактайбыз деп. Мен ойлойм, ошонун негизинде, регламенттин негизинде калыс катары иш жүргүзгөнгө сөз берем. Рахмат чоң.